Тебе ехать надо. Я же работаю. Айшаны күйөөсү 17 жашында алага чыгып кеткен. Конбиков женщинам нам, например, Дунганка, нельзя ходить в мечеть, нельзя. Дунгандарда аялдарга мечетке, сөөк коюуга барууга болбойт. Азыр 40-тагы Айша Сокулуктагы Садова айылында турат. Мында негизинен дунгандар жашайт. Аларда аялдарга чектөө көп, кыздарын кудалап күйөөгө беришет. Айылдаштарынын көбүндө эле Айшанын күйөөсү арлеши сыр орто мектепти бүткөн эмес, көбүнчө талаада иштеген, азыр иши жок үйдө. 22 жыл илгери Арли Айшаны ала качып кеткенде Айшанын ата-энеси жер карап, шагы катуу сынган. Эч нерсе кыла алышкан жок, атам угуруп жатып калды. Айылда сыйлуу адам эле. Айылда кичүү кызын күйөөгө ордап кетиптер деген ушак таркады. Дунганын атасы араб, энеси Кытай деп саналат. Ортодон Дунган эли пайда болгон. Появился Дунган. Кыргызстандын аймагына мусулман дунгандар 19-жылдын аягында хан кытайлардын куугунтугунан качып келишкен. Вот меня мой муж украл с школы. Я училась в 10 классе. Мени Арли 10 класстан алага чыккан. Бир көрүп эле досторуна мен кыз таптым деп айтыптыр. Айшанын кыргыз энеси 30-жылдардагы сталиндик репрессиялардын колго алуу мезгилинде жетим калып, аны дунгандар багып алат. Кыргыз мы? Апа, кыргыз. Атам өлгөндө мен 3 ай. Апа өлгөндө мен 8 жаш. Апам өлдү. Айша Жумкалды кыргыз төркүнүн издеген эмес. Бирок өз үй бүлөсүндөгү кыз алага качуу илдетин кыргыздардан келген деп эсептейт. Айшанын уулу Эдуард да келинчегин ала качып алган. Азыр Алина үйдө. Таңдан кечке шаарда ашпозчу иштеген кайнэнесине жардамчы. Келинимдин колу бошобойт, бала багат, үй тазалайт, тамак жасайт. Айша келинине ыраазы, бирок 20 жаштагы жумушсуз уулу аны ала качып келгени Айшаны кыйла капа кылган. Мен уулума айттым, урдаганың туура болгон жок, кудалап той өткөрүп алсак болмок дедим. Ошентип 6 кишини жалгыз багып жаткан Айшанын үй бүлөсүндө бүгүн ала качып аял алуу атадан балага өтүп келет. Бирок Айша кур дегенде небереси Мухаммед бул илдеттен калас болот деп үмүттөнөт. Атайын Азаттык Плюс үчүн Жаңыл Жусупжан. Сиздин анасы Мухаммед.